Өзгөчө түстөгү тай бар экен жашасында. Ушул тайдын маалыматын берели. Бир нары бери жетелеңчи, басканын байкасын. Анан баардык маалыматтарын мен сиздерге тактап, толуктап алып берейин. Жоонунан, чоңунан аткылам деген жигиттер, породаны сүйгөндөр, мына көрө бересиңер. Токтотуп туруңуз. Келте тайбы? Келиң, маалыматын бере берели. Ассалому алейкум. Тайдын жашы? Бул тай мына жайында эле алгам. Бишкектен алып келген. Бишкектен келген. Келте тай деп берген. Ойдон бизде жүрөт да. Жакшы экен. Жоош это. Жоошпу караганга? Мингип эле үйрөтүп койгом. Жеп ичкени зор болсо керек. Жеп ичкен өтө күчтүү. Аттардай эле жеп ичип барат. Жакшы экен. Буту колу жакшыбы? Буту колу таза, жакшы. Бул мингигене төрт деп атакаланыптыр. Ооба, минип үйрөтүп койгонбуз. Жакшы экен. Аты жүгүрөт. Жеңилдиги жеңилби, курчпу? Жеңил, өтө жеңил, өтө курч. Жакшы экен. Боюн ченебедиңерби? Боюн жок, ченеген жок. Жакшы. Баасы канча? 1.60ка жакын болуп калабы же 55 дегенек да. Баасы канча? Баасын 300 деп коеюн деп атам. Кем болобу? Кем болот, ооба. Жакшы экен. Номурду айтың. +996 990 990 17 17 57 17. 57 17. Бул жака астырыңчы. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. Прямойчу? Прямой да бар. Чала бересиздер. Прямой WhatsApp. Тай Жалал Абад областы, Сузак району, Жашасын деген айылда турат. Минги экен, келип минип көрө бересиздер экен. Оозун ачык болду биз. Ишин көрөм дегендер. Ачтырат бул жөн эле. Көрүндүбү? Тиштери мына болду. Мынау маңдайы. Кулак башы, кабагы, жаагы дегендей. Омуроосу, туяктары дагы мындай Тик туяк. Талпага эмес экен, а? Талпага эмес, тоголок, тик туяк. Мойну мына. Бул жактары, ичкери жактары. Соору, бели. Жоон экен бирок. Жоон. Бел жоон экен, а? Негер чет. Чалып байланыша бересиңер кимге жакса.